Кичинекейден эле баштаганмын килем согушту. Апам менен биргеликте согот эдик. Ошону менен кызыгып ушу килем токуймун. Кечте кыздарга сеп дагы тигип жүргөнмүн. Мынандайларды неме кылып, курактарды. Ошону менен Бишкекте бир 6 жыл ошо килем цехте иштеп жүрүп, кече августта Аксайга неме ачылды да. Килем цех ачылды. Ошол жака барып келин кыздарды үргөтүүң деп сурангандан ошол жака барып 1 ай келин кыздарды үргөттүм. 40 та келин кыз үргөндүм. Азыр өнүн ичинде мага окшоп апаларынан үргөнүп соккондорам бар. Сого электери бар. Ошолор үргөнүп азыр эме заказ болгондо гана соготтор да. Башка маалда чабылып калат. Айлык болгондо жакшы болот эди. Дам албай иштейт эдилер да. Ошондо заказ азыраак болот. Ошо неме болгондон бери 3 та 4 та жактан Бишкектен заказ болгону бир чоң килем. Анан калганы кичине Ариске заказ болду эле. Арыстын килемдерин ям соктук. Азыр энди жайнамаз согуп ататтыр. Жайнамаз заказ болду. Ошого бояка барбай мен өзүм үйүмдө эле куруп алып, бул машинеси дене. Машинеге токуп атам. Өзүмө дагы заказ болот да. Ошолорду үйдөн эле согоюн деп. Ояка барып келиш мага кыштын күнүндө проблема да. Өзүмдүн машина болсо айдап алып барып келем. Ошо цехте 28 бирок мындай кичинекей кылса баары тегиз кебейт да. Бир 4 2 же 6 болуп неме кылат. Азыр мына ушундай эле кичинекей эле жайнамаз курдулар. Чек ара үчүн келин кыздарга кичине жумуш жок. Жумуш болсун деп неме кылды. Өздөрүнүн айылдан деле заказ болсо мынандай аштамага куруп согуп атат да. Жүндү түтүп уже жана эң акылдуу эмеси ушул жакка чыгат экен. Майдага алат. İş açılıp kaldı dagы, бул жака ишке кирип мына эженин айнемеси боюнча бизди окутат да, бул эже үйрөтөт, бул эже билет. Ошо өзү согуп жүргөнгө бизге оңой эле болду. Мына соккон. Бирок азыр жаштар бар да, биздин арабызда жаш келиндер. Ошо жаш келиндерге биз үйрөттүк. Мындай биринчи мына немесини куруп, кийин мына неменин өзүбүздүн эле койдун жүнүдөн ийирип туруп, ушуну жасаганбыз да. Колдогу бул жакшы да, немеге ден соолукка деле жакшы, баягы неме килемдер синтеткадан көрө. Путоого деле жакшы экен. Мындай жайнамаз кылып жасадык, мындай ушундай немелерди жасадык. Мындай үйгө кирген жерлерге дорожкаларды жасадык, жайнамаздарды жасадык, чехолдорду жасап жатабыз неме. Айткан заказдарга да чехолдор жасайбыз. Иштегенге караганда ыңгайлуу жакшы да, биз мурда жана көргөнүбүздөй жерде согот. Намазова Кайрыниса, Капчыгай айылынын тургуну болом. Биз ошо Капчыгай айылында жашайбыз. Ошол жактан келип Аксай айылына келип иштейбиз. Ошо түзүп бергениге жакшы шарттарды түзүп берди. Ошого бизге буйртмалар жок да. Буйртма болсо биз бул жерде 37 кыз келиндер иштейт. Ошолор келип буйртмаларга иштегенге мүмкүнчүлүк бар да. Кол өнөрчүлүк мурда жакшы эле ошо чоң ата, чоң апаларыбыздан жакшы эле үйрөнүп келгенбиз. Бирок азыркы жаштар мындай неменин көбүнү билбейт да. Биз энди ошо билген үчүн ошо жаштарга үйрөтүп жатабыз. Бирок азыр баары эле үйрөнүп калды. Ошо ишке келген, жумушка келген жаштар баары эле үйрөнүп калды. Буйрутма гана жок болуп атат. Буйрутма гана жок болуп жатат да. Ошон үчүн бизге буйрутма канчалык көп болсо ошончолук жакшы болмок да. Айырмасы ыңгайлуу да, жерге караганда бул жакшы. Алабыз. Мынакей. 2 жипти алганда
Мына карайсың, мында күзүктүү бар да, мына жиби бар, мына күзүгү бар. Жип бар. Мында жиби жок, манеке. Түз кетет. Мында жиби бар. Мына. Мына жип, мында жиби жок, түз. Ошондо мына чалганда, мына күзүктүүгө антип чалып алабыз да, мына антип илип алабыз. Ошондо гүлдөрү бузулбай жакшы кетет да. Ана мына күзүгү жокко, жиби жокко чалып алсаң, гүлдөрү жана жылганда мындай туркебей калат. Жылып кетет да эле гүлдөрү. Да мынтип карап туруп чалса, ошондо тур неме болот да, жиби барга мына чалып алабыз. Кесип коебуз. Çekesine çırnaganı diyem demeksin. Şu an müşteri toplattım. Men adım Jolubay Arayhan. Men uşul Aksay ayının жаш olçusu bolam. Biz uşul gilem kelgenge bir ay okudan öttük. Bari jen jardam menen bir ay okup uşul gilemden uşunday apparatta tokunu үйрөнүp aldık da. Endi azırınca bizge manday neme buyurtmalar onça bolbой жатат. Өзүбүз мына мечитке жай намаздар токуп берейик деп ушинтип токуп атабыз. 4/3 мисалы үчүн бизге 4/3 чыгат да, бир жакка 4 киши бирдениге согуп. Материалдар даяр турса 10 күн 15 күнгө чейин согуп бүтүрсөк болот. Бул жабдыктардын келиши менен бизге мына мурда килем сокконго адам таппачу элек. Мына келгенден бери келиндер топтолуп килем сого турган келиндер көп болуп калды. Үйрөнүп азыр энчи чебер көп да, курсак адам көп келип сого береттер.